بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде: «Ассалату бурханун мумин», намаз бул момун мусулмандык далили деп айтат. Мына ошондуктан биз мусулмандар үчүн намаз өкүмдөрүн окуп үйрөнүү бул өтө маанилүү. Намаз өкүмдөрүн эмне үчүн үйрөнөбүз? Бир хадиске көрө, уурулардын эң жаманынан болуп калбообуз үчүн. Бул нерсе түшүнүктүү болуусу үчүн төмөнкү хадисти айтабыз. Абу Катада радиаллаху анху айтат, мына ушул сахабадан мына ушул хадис риwаят кылынат. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Асваун наси сарикатан аллази ясрику мин салатихи». Адамдардын эң жаманы ошол, адамдардын эң жаманы ошол, уурулуктун эң жаманы бул намазынан уурдаган адамдар, намазында уурулук кылган адамдар. Намаздагы уурулук уурулуктун эң жаманы экен. Адамдардын эң жаманы намазда уурулук, намазынан уурулук кылгандар дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Калу я Расулуллах, ва кайфа ясрику мин салатихи? Ошондо сахабалар: «О Аллахтын элчиси, инсан кантип намаздан уурулук кылат?» – деп сахабалар айтышты. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Ла ютимму рукуаха ва ла сужудаха», ау кала ла юқиму сулбаху фи руку ва сужуд. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: киши рүкүсүнү жана саждасыны толук кылбоосу деди же ошол рүкүдө жана саждада келбет түзүлүшүн ырастап, жакшы турбоосу деп айтты. Мындайча айтканда, ошол рүкү, сажданы ошол жакшы келбет менен келиштирип, шарият көрсөткөндөй кылып рүкүнү толук кылбоосу деп айтты. Тыйби рахимахулла Мишкатул Масабихтин шархында айтат: جعل جنس السرقة نوعين، متعارفا وغير متعارف. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул хадисте эки уурулуктун түрүн айтты. Бири баарыбызга белгилүү болгон уурулук, мисалы үчүн, бул бирөөнүн малын уурдап алуусу, акчасын уурдап алуусу. Экинчи бири болсо көпчүлүгүбүзгө белгисиз болгон уурулук. ثم جعل غير متعارف أسوأ من المتعارف. Биз билген уурулуктан көрө бизге белгисиз болгон уурулук жаманыраак деп айтылып жатат хадисте. Намаздан урдоо уурулардын эң жаманы экен адаттагы ууруларга караганда, баарыбызга белгилүү болгон ууруларга караганда, уурулукка караганда. Эмне үчүн? لأن السارق إذا أخذ مال الغير ربما ينتفع به في الدنيا ويستحل من صاحبه أو تقطع يده فيتخلص من العقاب في الآخرة، بخلاف السارق. Анткени бирөөнүн малын уурдаган киши же бирөөнүн акчасын уурдаган киши бирөөнүн малынан пайдалануусу мүмкүн, кийин ошол уурулугун моюндап, тообага келип, тооба кылып, ошол күнөөсүнөн ошол Аллах Тааладан кечирүүсүн сурап, ошол малыны кайтарып берип, кутулуп калуу мүмкүнчүлүгү бар. Же ошол ууру колго түшө турган болсо, шариятка ылайык хад тургузулат, азабы берилет. Ошол мына ушул намаздагы уурунун. Бул эми тескериси. Эми бул намазда уурдай турган киши, намазда уурулук кыла турган киши, өзүнөн боло турган соопту урдап, мындайча айтканда, урдайт, өзүнөн боло турган соопту урдайт. Натыйжада мунун ордуна акыретте жазага татыктуу болот. Анын колунда кыямат күнү барган кезде зыяндан жана чарчагандан башка эч нерсе жок болот дейт. Бажи рахимахулла Муаттаны шархында айтат: وإنما خص الركوع والسجود لأن الإخلال في الغالب إنما يقع بهما. Жана хадисте айтып өтпөдүкпү, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам уурулардын эң жаманы намазда уурулук кылгандар деди. Сахабалар: «О Аллахтын элчиси, киши намазда дагы уурулук кылабы? Кандай намазда уурулук кылат?» дегенде деп айтышканда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ооба, намазда дагы уурулук бар. Ошол киши рүкүнү, сажданы толук кылбоосу ошол намазынан уурдаганы», — деди. Эми мына ушул уурулук рүкү менен саждага гана таандыкпы же башка намаздын амалдарына дагы таандыкпы десе, аалымдар айтат: намаздагы уурулук рүкү менен саждага гана таандык эмес. Эгер киши рүкү жана саждадан башка бир намаздын амалдарында кемчилдикке жол кое турган болсо, мына ушул намазда уурулук кылган болот. Мына ошондуктан рүкүгө гана жана саждага гана таандык эмес. Эмне үчүн анда хадисте намаздагы уурулар ошол рүкүдө жана сажданы толук кылбай, өзүнүн намазынан уурулук кылгандар деп айтылуусунун эмне үчүн рүкү, сажда деп айтылынды дейилсе, анткени көпчүлүк учурда адамдардагы ката кемчилдик, мындайча айтканда, намаздагы уурулук көпчүлүк учурда рүкү, саждада болот. Рүкү, саждада болгондугу үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам намаздагы уурулук ошол киши рүкүнү жана сажданы намазда толук шарият көрсөткөндөй кылбоосу. Мына ошондуктан намаз өкүмдөрүн окуп үйрөнбөсөк, анда уурулардын эң жаманы болуп калат экенбиз. Аллах өзү сактасын. Мына ушул хадистен кыскача алына турган пайда мына ушул. Валлаху алам. Ва саллаллаху ала Мухаммадин ва ала алихи ва сахбихи ва саллам.